Ассаламу алейкум, биздин Муз-ТВ каналынын катталуучулары, саламатсыздарбы? Бүгүн Өзгөн базарына келдик. Азмаз кечирээк келип калдык. Саат 10-дордо. Бирок эл дагы деле болсо көп экен. Мына жерде да кызуу соода, бир аттын соодасы жүрүп атат. Ошондо азыр тартып көргөзөбүз. Кайсы ат сатылды, канчага сатылды? Бул топ аттар эмнеге топтолуп турат, ошол жөнүндө дагы маалымат берип өтөбүз. Биздин канал менен чогуу болуңуздар, жылкылардын бааларын биздин канал менен билиңиздер, жана башка малдардын баалары менен. Мына жерге аттарга ыңгайлуу кылып, мындай Өзгөн мал базарынын администрациясы таштарды төктүрүп коюптур. Жамгыр жаганда кыйла аттарга жеңил болсун үчүн. Соода кызуу жүрүп атат. Элдин баары топтолуп келатышат бул жакка азыр. Кыйкырып соодалашып атышат. Кайсы ат сатылды азыр билебиз чогуу. Бир кара ат экен. 107 миң сомго чыгыптыр. Yarısı bana he. Ayşta. Zordan. Biraz olsun. Ne açtın? Biz olmasın. Allah. Sen böyle çerinden dur. Ya 15'ten 15 yarımda. Tere. Азыркы бааланган ат ушул ат болчу. Ат сатылды 109 миң сомго. Жашы канча эле? 6 асы экен, а? 6 асы экен ушул ат. 109 миң сомго сатылды. 108 болду. 108 миң. Мында немени чаңдарды көрүп, бул аттар үчүн жамгыр жааганы эле жакшы окшойт деп ойлоп калдым. Мына сиздер көрүп турган көк ат, чоң ат экен. 200 миң сом дейт, 6 асы экен. Азыр жанынан барып тартып көргөзөбүз. Сулуу чагат экен, сулуу келген. Бул атта 100 миң сом кеми бар дейт, жазга 3 асы экен. 100 миң сом кеми бар. Ушул аттын баасын 200 миң сом дептир. Бул киши жагып минип көрүп атат экен. 200 миң сом дейт. Жашын билбейм дейт. Аты тартып көрүзөр. Басың канча атасыңар? 90 ба? Жашычы? Бышты, а? Аяктын аты? Тапкан. Карасунуку бар. Жашы бышты экен, 90 миң сом дейт. Карасунун аты. Елу экиге бербей жатқан, 55 дейт. Жумушчу ат. Жашы кандай жашы? 4 асы ба? 4 асы екен. Üstünde başka 55 миң сом ушул ат. Мына бышты. Жашы кандай, быштыбы? Бунан ба? Бышты да. Канча деп атасыңар? 150 миң ба? Каяктын аты?
Ачыныкі ба? Жаллабаттың ачысы. Жаллабаттың ачысының аты екен. Қаншаға сұрады бербедің? Сұрау аталым? 150 мың сом дейді шұлы. Үштені. Мына қойқыңдап келеткен аттың басын сұрайыз азыр. Атты қаншада отасы әке? Қаншада отасы? 110? Жашышы? Екасы? Екасы екен, 110 мың сом. Қаяқтың аты? Жалабат? Мына ке, орнына тұр олай, қойқыңдап. Айбай, жалтырақ ат екен. 110 мың сом. Үйірі бар. Улағычы улағы? Улаға да бар, Улаға да бар екен. Номеріңіз айтып қойсы бұды? 78 мен. 0778 менен? 10-35. 10-35? 77. 77 номеріне қайырлат екенсіздер. Егерде ұшылат жаққан болса. Отыз беш? 65. Шул көк ат 65 мың сом екен. Жашы қандай? 7 асы ба? 7 асы екен. Мынандай чоң ат екен, мынандай чоңайып қалған ат. Жашы. Несі бар? Иши, улағы, үйірі. Улағы бар, Үйірі көч? Үйірге де қойылға бұл. Қанша бейге қойғансың? Қанша қойғанайсың? Қаншаға сұрады бербей атасын азыр? Ағанысын білбедің ба? Басы қаншадан? 65, Бұл ат болса Сузақ районына қарашты Қашқа Терек деген айылдан келіп тұр. Сузақтан келіп тұр бұл ат. Мына сіздер көріп тұрған бұл аттың жашы 5 асы екен. Номер 10-ші номердегі ат басы 100 мың сом дейді. Бұл да жалауатты қой? Қызыл сеңірден ба? Қызыл сеңірден аты. Бұның қандай өзгешеліктері бар? Улағы бар ба? Улақа, чауылағы? Улақа чауылады дейді. Ай-ай. Бұты жеңіл ат екен. Бұл атты тартып көргіземіз. Басы қанша болды екен, жашы қанша екен. Аттың басы қанша да отасың? Сен кімес пе? Қанша да отады, білбейсің бе? Бұл аттың басын білбейді екен, бұл менен тұрған жігіт. Мына ке туғандар, үйірдің атын издегендер болса, только үйірге шығып жүрген бұл ат шығып тұр. Улақа чапса болады, бірақ чауылған емес. Жашы ойынша қанша? 4 асы ба? Жашы 4 асы екен, көкіректерін тартып көру сөйлі. Кейін көкіректі тұяқтары таза ат екен. Азыр телефон номерлерін алып берем. Қайсы жақтың аты? Өзгөндің қайыры? Өзгөндің Фрунзе деген айылынан екен. Аз номерін алауыз. Номерін айтып қойшы. 72 менен 0772 менен 90-41-41 номеріне çalсаңыздар, ұшу үйірге қойылған аттың иесін өзіне түшесіздер. Çalып сұрайсыздар. Өзгөн районына қарашты Фрунзе айылы. Андықтан çalыңыздар туғандар. Мына сіздер көріп тұрған жұмысшы атты 50 мың сомға бағалап атшат. Қолдарды қармашып 50 мыңды берді, бірақ аттың иесі мақұл емес аға, албаға. Андан көбірек сұрап атқандай көйлі отады. 6 асы екен жашы. Шул 2 асы екен 61 мың сомға бербедіңіз, Қаяқтың аты? Өзгөн аты. Қасқа өзгөнің аты екен 61 мың сомға беріліп өттір, 2 асы. Номеріңізді айтып қойыз бәкі? Номеріңізді. Номеріңізді айтып қойыңыз екен? Номер mi? 56. 556 мен? 12. 12? 49. 09, 04 па? 09. 09. 2 асы екен ұшылады. 61 мың сомға беріліп өттір.
Ушул ат 65 миң сомго сатылыптыр. Азыр ушу бол мына боз бийинин баасы канча болду экен сурайбыз. Мына боз бийини канча деп атасың? Мынаны. Ну, 70 mi? 70 be. Жакын калтыр, а? Yok, ne mi var at? Bir elden bir 20'sına var. Yetçim aldı özü. Kançan tuğan uşu? 8 lira. 8 tuğan mı? Şunu bekende. Altmış beşke berbe oydunuz mu? Kaysa ayıldan? Ayıldan Gülçe'den. Hayır Gülçe'den mi? Belki şu 70 bin som eken. Ушул сиздер көрүп турган боз бекен, бунун башы 65 миң сом дейт. Бейлердин баалары ушундай 65-70 миң тегерегинде болуп атат экен. Боз бейлер. Мына кунан экен. 42 миң сом кеми бар. Семиз кунан. Мына жош атты 45 миң сомго баалап атышат. Ушул мына тайды 18.200 сомго баалап атышат тугандар. Мына байтал биенин баласы ургач экен, аркысы эркек 22 миң, 23 миң сом деп атышыптыр. Мына кара тайды 20 миң деп атат экен. Жакшы ат болгудай түрү бар экен ушул тайдын. Уй базарды сіздерге аз-маз көргөзүп көрөйлү. Уй базарга өтүп келдик, мына туугандар. Бүгүнкү базарда эшектер жакшы өттү деп атышат. Көптөгөн эшектер сатылыптыр. Ушул чоң эшек 15 миң сом болотуптур. Мына уйду сурайбыз, канча болот экен баасы. Ушул уйду саарлап эртең менен 52 миң сомго бериптир. Уже түштөн кийин 45 миң сомго сурап атат экен. Канчанчы баласы? 4-чү. Мына эки тууган уйду 48 миң сомго сурап атышат. Аркысы айтам 6 литр, кечкisi 5 литр. Мына торпокту жаңы тууптур, ушунун баасы канча болду экен сурайбыз. Канча деп атасың? 5 ба? Канчаны тууган? 5 тууган. Торпок эркек ургач. Ургач торпок экен 45 миң сом дейт ушуну. Канча деп атасың үйдө? 65. Торпок эркек ургачбы? Торпок эркек экен 65 миң сом дейт. Канча сүт берет ушу? 5-6 литр. Мына таргыл уйдун баасын сурап көрөбүз. Мына торпок менен 70 миң сом экен, мына таргыл уй. Торпок эркек ургачбы? Ургачбы. Же пародабы бул? Yok, al özünüzü. Өзүндө. Мына ала уйдун баасы. Ала уй канча деп атасыз? 45 mi? Kaçan tuğan? Mayda 2 başka. Ha mayda. İkini tuğan eken 45 bin son deydi. Mına bukalar kança oldu eken şunun basın sorap göreli. Bukanı kança da odastar? 40 mı? Şu kança yaşta? Turpak değil mi? Tişpez oldu. Emi tişpez oldu. Bir yaştan kişini ötken ha? 40 bin. Kançaga suradı vermediniz?
Surabada mı? Qanchaga kelsa berasiz? 40'tan qo'yib berasiz kishini. Unda kishini torpaqlarda baсын so'rab qo'yaylik. Qanchada otasiz torpaqni? 30 kam. 30 mu? Erkek ekan, 1 yoshga chiqqanmi shular? Chiqali. Chiqilakmi? Shular 30 ming so'mdan ekan. Mol deb turishayotgan qo'y. 30 kemi bor dedi. Shuni qanchaga berasan? Tushirib beraman 30dan. Qancha tushirib berasiz? 2000 so'm. 2028 ga va? 28 mingga berayotgan shu torpaqni. O'shuni qancha oylik? Bir 10 oylikmi? Yunlarda turgan torpaqlar. Iyunda. Yunda. Iyunga borib 1 yoshga chiqayotgan shu torpaqlar. Bozor kuni kelasizlar. Mana sizlar ko'rib turgan torpaqlar 25-27 mingdan bo'ladi ekan. Shunda optum bardығы 1 yoshga chiqalik, jana birinchi tartib o'tgan torpaqlarday jashi shunday ekan. Jalan erkek torpaqlar. Torpaq urg'achi ekan? Erkek. Ha, qanchadan sotasiz? Qaysinisi? Buna qarasi. 24 dan oldim. 24 mi? Ne moyun ne olgan? Endi olgan tülep ketdi. Ha, tülep. Narxınsa qancha? 24 dan. 24 da? Buldular. Öketen olsun da. Naçı bunlar? 20dan qo'yib bereyim dedi. 20'dan qo'yib berasiz ba? Sıra. Ушул эки торпак 50 миң сом болуп тур, 25 миңден айланып тур. Симменталь ба? Мынакей туугандар, симменталь породасындагы торпактар келиптир. Өзгөн мал базарына келип түшүптүр. Караңыздар, жалаң ак баштуу породистый мындай эркек торпактар экен. Алды 1,5 жаш, аркасы 1 жаштай бар экен. Санын канча санда бар, канча количествосы азыр тартып көргөзүп сурайбыз. Баасы симменталь породасына уйлардын баасы, торпактардын баасы, букалар 65 миң сомдон кеми бар экен. Караңыздар туугандар, 65 миң сомдук симменталь породасындагы букалар. Канча сатылды? 5 сатылдыбы? Келгенде эле, а? Келгенде эле 5 сатылып тур. Канча келди общий? 80. 80 келдиби? 80 баш ушундай букалар келиптир. Азыр номерлерин алып берем. Сиздер чалсаңыздар болот. Симменталь породасына букалар кимге керек болсо, чалып өзгөндөн келип алып кетсеңиздер болот туугандар. 0779 44 05 08 44 05 08 номерине кайрылсаңыздар, симменталь породасына букалардын ээсине менен сүйлөшүп кеми кылып аласыздар, кеми туруп 65 миң сомдон коюп тур. Ушул бука канча болот экен сурачы? Бука канчадан болду? 52 de otam kamı 52 отасыз ба? 52 миң сом кеми бар екен ушу буканын. 48 миң сомго бербедим дейт азыркы буканы. Ушул буканы 70 миң сом деп атат экен. Жетимиш миң сом кеми бар. Мына өтө чоң бука, өзгөндүн базарында эң чоң бука 114 миң сомго сатылып тур. Туугандар, караңыздар. Чоңдугу, бийиктиги. Бул ала бука болсо 75 миң сомго сатылды. Экөөнүн айырмасын караңыздар. $114 миң сомдук бука. Кой базарга өтүп келдик. Койлор тартып беребиз. Козулар канчадан болот? Bardығы. Бардыгы. 3000 kam oldu. 3 миңден кем бар ба? Bir de koyuyorsun. 3 миң сомдон кеми бар дейт. Бунун энелери эмне болгон? Yenelerini alıp kalın. Vallahi 3 миң сомдон кеми бар дейт. Канча айлык? 3 aylık, 4 aylık, 1 aylık var aralaş. Аралаш экен. 3 миң сомдон кеми бар дейт туугандар.
Ушул така 8000 сом болуптур. Теке. Койлорду канчадан сатасың? Кайсыны? Мына чоң. 8 ден. 8 ба? Мына козуч. Козум 4 ден. Ургачы булар, а? О, Ургачы койлор 8000 4000 экен. Наркыча? могу. Bunu 5 to'tan 5,5 bo'lsa. Булар не? Солук бу? Sol. Солук койлор. 8000 5000 4000 дейт. Мына улагы бар эчкилерди сурайбыз. Улагы менен канчадан болот? Улактары менен канча болот эчкилер? Аркыл болот. Мына көөнүкү жанкы эги. Эгиз ба? Күнүкү эки болот бар эги. Ошону канчада атасың? 2 баласы бар да. 5,5 болот. 5,5 атасыз ба? Тамга сурайт. Беркисичи? Булар 4тен. 4төн кеми бар дейт. Улагы менен. Улактары эгиз экен. Мына кой канча болду экен? Буну да сурайлы. Койду канчада атасыз экен? Койду канчада атасыз? Сатылбайбы? Алдыңыз ба? Ya apelgele kayrak. Боз бу же кандай? Ya sır. Сыр ба? Сатылбайт экен. Көргөн билгендер болсо кабарлап коюңуздар туугандар. Койлорду канчада атасың? Мына канча? Наркы сатылабы? Канча бул? Ушул кой 5000 сом болуптур. Козулар канчадан сатасыз? 4 кем бар ба? 4000 сом кеми бар экен ушулар. Канчадан бересиз? 3600'dan бербедиңиз ба? Şu taylar 17.000 20.000 сомдон болуптур. Ушул уйлар 50.000 сомдон болуптур туугандар. Ушул бунан 50.000 сом болуптур туугандар. Базардын тегерек четинде аябай соода кызуу жүрүп атат. Сабез, картошка, пияз, мындай грушадан бери өрүк, кийим кече, кыскасы бул жерден баардыгын тапса болот. Биз азыр силерге Өзгөн базарын тартып көргөздүк, мал базарын. Биздин каналга катталып элек болсоңуздар, катталып кетиңиздер. Эгерде сизде жарнамага ылайык үй, жер, мал жандыктар, чоң аттар болсо жарнамалап беребиз. Биздин номер 0550 91 31 30 номерине кайрылсаңыздар жарнама кылып чыгарып беребиз. Андыктан биздин канал менен дайыма бирге болуңуздар. Жаңы бааларды тартып дайыма киргизип турабыз. Өрүк, көчөт, алма көчөт бүгүнкү базарга аябай көп келип түшүптүр. Мына сатып кайра өтпөгөндөрүн жүктөп кетип атышат. Мынакей туугандар, сак саламатта калыңыздар. Биздин канал менен дайыма чогуу болуңуздар. Сиздер менен Замир болду. Коштошобуз туугандар.